Жыл башынан бери бюджетке киреше катары салыктан 101 миллиард сом түштү. Бул өткөн жылдын 6 айына салыштырмалуу 16 миллиард 800 миллион сомго көп, же өсүү темпи 120%. Мындай жетишкендикке санариптик компоненттердин ролу чоң. Контролдук кассалык машиналарды колдонууда олуттуу жылыштар байкалууда. Алардын саны азыр 100 миңден ашып, соода сатык 3 жыл мурдакыга караганда 6 эсеге ачыкталды. Бирок иштин жыйынтыгына келгенде Бишкек шаарынан башка аймактарда көрсөткүч көздөгөн натыйжага жетпейт. Логикага дал келген показатель Бишкек шаарында болуп атат да. То есть ар бир жараныбызга в среднем 19 000 болуп атат. Ош шаарында 10 000 сом. Бирок ошол эле учурда облус аймактарыбызда өтө төмөн показательдер бар. То есть мындайча айтканда бир айда 300 сом бир гражданинге жараныбызга же болбосо 2000 сом деген учурлар өтө көп. Жыйында салыкчылардын иштеген иши менен катар андагы кемчиликтер, аткезчилик жол менен келген товарлардын көмүскөдө калышы, коррупция жана мыйзамсыз көрүнүштөр да айтылды. Мунун баары электрондук товар жүгүртүүнү күчөтүү, жарандарга жана ишкерлерге максималдуу шарттарды түзүү менен салык төлөөгө милдеттендирүү аркылуу гана жөнгө салууга болот. Ички пост системасында 254 колдонуучу катталган, ал эми жазуулардын саны 64 миңден ашат. Жыйынды пост системасында колдонуучулардын саны 13 миңден ашып ашык түзүлгөн коштомо кагаздарын саны үстү жүздө жылдын 6 айына карата 100 миңден ашык документти түздү. Жыйынга катышкан министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров банктардын жетекчилерине жана салыкчыларга кайрылып, төлөмдөрдү тез жана ачык жүргүзүү үчүн шарттарын жөнөкөйлөштүрүүнү тапшырды. Экономиканын динамикалуу өнүгүшү салыктын активдүүлүгүнөн да көз каранды. Салыктын эсебинен айлык акы, пенсия жана жөлөк пул байкаларлык көбөйүп, 2 жыл мурда 111 000 жакыр үй бүлө болсо, быйыл алардын саны 81 000 чейин кыскарды. Мамлекеттин бюджеттин туруктуулугун камсыз кылуу, банк системасынын туруктуулугу, азык-түлүк жана энергетикалык коопсуздук, ички суроо талапты колдоо жана жагымдуу ишкерлик инвестициялык чөйрөнү түзүү аркылуу экономикалык өсүштү камсыз кылуу, калктын аярлуу катмарын даректүү коргоо. Бул милдеттерди ишке ашырууда өлкөнүн салык кызматы чоң салым кошору талашсыз. Салык төлөгөн адам бүтүндөй бир коомду теңсинбей жатат, ушул коомду алдагысы келип жатат. Биз салык катары жыйнаган каражат элибиздин өзүнө жумшалып жатканын, ал каражаттар болбосо билим берүү, маданият, илим жакшы өнүкпөй, дүйнөлүк коомчулукта артта кала турганыбызды, биздин салык системабыз оптималдуу экенин салык төлөөчүлөргө жана жалпы элге жеткирүүбүз керек. Экономикалык саясаттын идеологиясы ушул болуш керек. Учурда өлкө салыктын эсебинен жашаган мамлекеттердин катарына кирет. Андыктан алдыда стратегиялык маанидеги улуттук долбоорлорду ишке ашыргандан кийин экономика калыбына келет, деди Акылбек Жапаров. Алар Камбарата бир кеси жана Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулушу. Темир жол курулса, ал 4 миллиардка жакын адамды бириктирип, жүк ташуу географиясын Азиядан Европага кеңейтет. Борбор Азиядагы эң ири курорт боло турган 3 чоку тоолу жа кластери жана Байтек резорт кластерин түзүү боюнча дагы бир топ иштер жүргүзүлүүдө. Булар толук ишке киргенде экономикага сезилерлик салым болот. Элиза Нурматова, Руслан Сабатаров, Фалатоо 24.